Бүгүнкү белгилөөнүн максаты Манас эпосун сактоо жана жайылтуу. Ошондой эле өлкөдө Манас таанууну өнүктүрүү болуп саналат. Бул иш-чаранын жүрүшүндө студенттер ортосуна суроо-жооп узатылып, бир кызыккан талкуу жүрдү. Ошон үчүн азыр алкыштарда Манасчы 4-чү декабрь Манас күнүн утурулай жүрүп атат. Маданият министрлиги менен Манасчылар жолугушууда ушундай иш-чараларды өткөзүп туралы элдин аң сезимин ойготуп, эрдикке үндөп, шердикке үндөп, улуулуктан калган мурасты унутпай, андагы аздек нерселерди сактап калууга аракет кылуу жана кийинки муундарга жеткирип берүү долбасасында жүрүп аткан иш-чара көптөгөн окуу жайларда, мекемелерде жүргүзүп атабыз. Бүгүн болсо аскер окуу жайына келдик. Жаштардын, мураскерлердин Манаска болгон кызыгуусу, берилүүсү кудайга шүгүр дейли, мурункуга караганда азыр элдин аң сезими дагы бир кыйла ойгонуп, уңгубузда уюп жаткан нерсеге кайрылууга, өзөгүбүздөн өнүп чыга турган нерсеге тарбиялаганууга аракеттер башталды. Манас жөн гана эпос болбостон кыргыз элинин руханий мурасынын бермети экени талассыз. Жыйындын жүрүшүндө Айкөл Манастын төрөлүшүнө тарта чоң казаттагы эрдигине чейинки окуялар таасын айтылды. Биз буга чейин 2-3 жыл мурун ушу мураскерлер арасында биринчи жолу Манас таанууну интеллектуалдык иш-чарасына команда алып чыгып даярдаганбыздан ошондон баштап балдардын кызыгуусу деги эле тартылуусу күч алып жылдан жылга жакшы деңгээлде келе жатат. Анан ошондуктан бүгүн дагы ушул Манас күнүнө карата ушул иш-чараны уюштурдук. Бул саамалыкты Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин демилгеси Манасчылардын колдоосу менен уюштурулууда. Мындай иш-чараны мамлекеттик органдарга гана өткөрбөстөн, аймактарда да өткөрүү мерчемделүүдө. Мен кыргыздын улумун, мен Манастын урпагымын деген түшүнүк болсо, ошол боюнча аракет кылсак жакшы болот.